Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 25-август 2025-жыл. Мен сиздерге Ош шаарында өтө сонун локацияда жайгашкан жаңы домдон техпаспорту бар сатылуучу эки бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Срочно сатыкка чыгып атат, техпаспорту бар, эч кыжылат болбоңуздар. Дизайнерский сонун ремонт болгон бул квартира баарыңыздарга жагат. Дареги, мен турган жер, туугандар, бул Ноокатский подъем тарапта турам. Golden House курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында. Мына караңыздар, өтө сонун болуп өткөрүлгөн. Сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Ноокатский подъемдон чыгып, Ак Тилек тарапка карап келип атканыңыздарда, Кирпичныйга жетпей, Мамыров көчө Калелин көчө менен кесилишет. Эки көчөнүн кесилишинде ушул Golden House'тун домун көрө аласыздар. Мына, баардык условиялары каралган. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Тогузунчу кабатка чыгасыздар. Мына, лифт иштейт, туугандар. Лифт менен тогузунчу кабатка чыксаңыздар, коридорлор ушундай кеңири, чоң эле болуп турат. Сатылуучу квартирабыз мына ушул, тогузунчу кабат, эки бөлмөлүү квартира, техпаспорту бар, аянты 74 квадрат метр. Коммуникация боюнча айта турган болсок, баардыгы бар: отопление, газ, суу, свет, баардыгы бар. Мына, бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Сонун дизайнерский ремонт болгон, кыла турган жери жок. Кийим кечеңиздерди алып келип эле жашай бересиздер. Эң негизгиси, техпаспорту бар, туугандар. Санузели, анан кире бериши теплый пол экен. Могул жак азыр ошондо кухня, могул жак болсо гостиный, түз жүрсөңүздөр спальный өзүнүн гардеробу менен. Могул жакта душ менен ажаткана отдельно жайгашкан. Так, ошол комнатадан баштай берейин эми, бул кухня болуп калат. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат, эч кандай бир жөн эле показга эмес, баардыгы калат, туугандар. Мына, радиаторлор орнотулган, занавескалар илинген, айнек терезелер пластик. Мына жер холодильниктин местосы, газ, мына плита, микроволновка баардыгы жаңы экен. Бир эле холодильник алыш керек экен, туугандар, калган баардыгы бар. Мына, газдын трубасы деле турат, туугандар. Жакшы эле кийим кечеңиздерди алып келип эле, кудай буюрса, жашай бере турган квартиралардан бири. Так, ошондо бул кухня болду. Мына, эми бул комнатадан чыгайлы. Бул жакта чоң күзгүсү сенсорный. И оңго бурулсак, так, кечиресиздер, сөзүмдү таппай калдым. Гостиный, конок бөлмө бул жакчы. Мына, освещениялар болгон, потолокторун караңыздар, люстра, бүт баардыгы орнотулган. Анан могул жер толук бүтпөй калыптыр, бул жерин бүгүн бүтүрүп берет экен. Бул жер ТВ зона болот, туугандар, атайын освещениялар сонун. Анан могул кондердун жанагындай түтүкчөсү, зымы. Кондерду алып келип эле орнотосуздар. Дубалды тешип, мындай бир эки иш болбойт, бүт баардыгын пландаштырып, сонун кылып жасап коюптур. Кийим кечеңиздерди алып келип жашай бересиздер. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Эми жүрүңүздөр, спальныйга кирейли. Өтө чоң, сонун экен. Так, мынаны караңыздар, өзүнчө эле сонун го бул жагы. Мына жак ТВ зона болот. Спальныйды бир бурчка орнотосуздар, кудай буюрса. Так, анан бул жакта ушундай бир өзүнүн гардеробный дагы бар экен. Кийим бүт баарын ушул жака саласыздар. Эми бул кандай десем, мисалы, кышында кийим, жанагы жайдын кийимдерин алып чыга турган болсоңуздар, бул жака алып кирип, кышкы кийимдерди кайра алып чыгасыздар, ушундай да. Кыскасы, гардеробный керек. Полкалары менен бүт баардыгы даяр экен. Освещенияны берип койгон, туугандар, жарык болуп турат. И күзгүсү дагы даяр. Так, болду окшойт менимче. Мына, караңыздар, өтө сонун экен. И бул жак ошо санузели, ваннасы, раковинанын чоңун койгон. Мына дагы жанагындай сенсорный, светоотражающий деп коебу, освещениясы менен. И бул жак ажаткана отдельно, раковина, унитаз, аристон, баардыгы бар, туугандар. Азыр санузели, душу, ажатканасы и мына кире бериши теплый пол, эске алыңыздар. Анан мына ушундай до потолка шкаф дагы сонун кылып жасап койгон. Аны кылыш керек, муну кылыш керек, уста чакыр деп отурбайсыздар, баардыгы даяр экен. Кийим кечеңиздерди алып келип эле жашай бересиздер. Болду окшойт. Квадрат метри 74 дедим окшойт. Ар бир квадрат метри 1200 доллардан бааланды квадрат метри, анан кеми бар. Айткан баасын эч ким сатпайт, соодалашасыздар. Анан, туугандар, мына номери жазылып турат го, бул только WhatsApp экен, связь номери жок экен. Только WhatsAppтан чаласыздар же WhatsAppтан жазасыздар, түшүндүңүздөр а? Анан чалсам албай атат го деп комментарийге жазбаңыздар, бул жактан айтып атам мен, WhatsApp только, туугандар. Эми азыр WhatsApp баарында эле бар го. Так, дагы эмне маалымат берейин? Ошол азыр, себеп дегенде, ПСО квартиралар деле квадрат метрин 900дөн, даже 1000ден деле сатып атат. Азыр бул неме болуп атпайбы, ремонту менен дизайнерский даяр экен, бытовуха, мына кухонный гарнитурлар жасап койгон экен, теплый пол бар экен. Квадрат метри 1200, эки эми бар. Баарыңыздарга ийгилик.